Туугандар ассалому алейкум. Кутмандуу кечиңиздер менен. Кеч кирип келе жатканда каякта экен десеңиздер, биз кайрадан Жайыл райондабыз, Каравалта шаар тарапта. Мындай өтө жоон, тиш жаңы бузулуп жаткан жоон жолпу кочкор сатыкка коюлду, козгочкор. Бул плем карточкасы менен экен, чипированный. Плем карточкасын өзүңүздөр кийин мекенден сетке тартып жөнөтүп койчу деп сурайсыздар. Но козгочкор жаккан болсо байланышып көрүңүздөр. Кара кочкор издегендер. Жоон жолпу сындуу болсун, буту мынундай жоон болсун дегендер ушу карап көрүңүздөр. Жаак узун болсун десеңиздер дагы, мынабы силерге бир вариант. Мойну узун, көкүрөгү жакшы десеңиздер да болот. Кишти бир көрсөтүп коелу туугандар. Болду, көрүндү, көрүндү. Бул каякта болуп калат кочкор ошондо? Эсиний каравалка. Ошондо бул хозяйственный кочкор, э? Чипированный болсо банкирахан өткөн булар. Бул кочкорду эми чакырып туруп баягы банкирокун өткөрчүлөргө параметрин жаздырып анан кийин канчанчы класска киришин эми өлчөшүп да алар банкирокко жазгандар тиши жарылганга чейин тиш өзгөрткөнгө чейин жөн эле күбөлүк бул арашан бул ушундай короодуку деген гана күбөлүк берет да эки тиш жаргандан кийин мунун параметрлерин өлчөп бул биринчи класс экен элит экен экинчи класс экен үчүнчү класс экен деп бөлөт мынуну эми алсаңыздар ушундай плем карточкасы бар өзүңүздөр дагы күз айынан баштап кайрадан жүрөт банкировканы өткөрүү ал жагын өзүңөр көрөсүздөр мен кооздан эмнени көрүп турам мойну узун жаак узун бели өтө узун курсактуу караңгы болуп турат силерге анча көрүнбөй атат окшойт бирок чым кара экен а сүлүк кара жүнүн алганда негизи баягы кара кочкорлор көк болуп калат эле го бул бирок эмнеге мындай кап кара болуп атат таза нерсе да таза оригинал сүйкөн бирок буту жоон экен э ачыгын айтканда анан куйругу дагы вообще сонун куйругу экен мына нак разрези менен тартылып турган куйрук көрүп атасыздарбы бүгүн бир эле кочкор сатыкка коесуз бир кочкор сатыкка коем башка эч нерсе жок бүгүн короче азыр кайтып суроом келер анан кийин эмне жаңылык эмне жаңылык бар э сизде мен билбейм көкүрөгү да мощный экен туугандар ушуну кочкор жаш нерсе экен кочкор кылыңыздар бир эки жыл иштетиңиздер кийин сатканга да жеңил болсун ачыгын айтканда баягы уруктукка коюлганда любой эркек нерсе сөөгүн бузуп узарат го ооба мынанын бою 90 басып өлчөсөң 90 узуну мен айтпай эле коеюн колдогондор ушундай чын ала турганга жөнөтүп коем тартып метр менен чыгарып коет узундугуну ооба 1.47 так мунун баасынын чыгып ураң эми кулагы 19 кулагы 19 баасы 65 000 65 000 сом а сом түшүрүп беребиз 65 000 сом кеми бар дейт доставкасын уюштуруп беребиз сиз эртең өзүңүз сурагандарга жарыкта тартып жөнөтүп коюң а мен жакыныраак көрсөтөйүн эми муну кара балтага бишкектен келиш дагы өзү 1.5 сааттык жол мына чым кара экен да кара кочкорлорду көп билет жүнүн кырганда көк болуп калат шот болбу деп ушундай карасаң кайчыда кыргылган шот машинкада кыркканда мошн бир бош коюп жиберсинчи бир бош коюп жиберсинчи кая берсең болбосо кая бер кызып кара бош кое бер жок койго кетсе кармап өлүп каласың кош сыргасы бар экен сыргасы сен эми козун да тарт козун козун тарт бул мынау козубу козун козун башын бери кабыл кыл козун эмне сатылабы бул э козун бери кабыл кыл башын иляж болсо кармап ал улу так карма башын бар баштарын нарыкты да так бул эмне козу бул өзүңүздүкүбү бул өзүңүздүкүбү бул так анан айтам тегерет тарт караңгы болуп атат да эми башыны көрдү козу арык экен кулагы жалбырак сымал жайылып турат бул кийин өскөндө мындай алыстан карса кулагы шалпаң койлор болот го ошентип көрүнөт исенбек мына кочкорду алган адамга муну подарка кылам ургаачы козу баягы айгыр пыл тай деп баягы өзгөндөн чыккандай сиз да ошондой кылдыңыз беби подарка так кочкорду алашып сатам кочкорду алган адамга муну подарка кылып коюш керек жөн эле берип коем подарка бул ургаачы ооба көрүп атасың бирок формасы жок мен козуну арык башка жагын айта албайм бою кандай болот ал башы горбонос светло рыжая и эмеси баягы чоңойгондо баягы алыстан кулагы көздүн астында болуп шалпыйып түшүп турган койлор болот го
Sonra da kulağı jal bıraksın al, jayılgan kulağı bulat. Oşan gördüm, ben kalan özüm de gördüm. Sıretini bozu da, onda jettim. Sıretini bırak arık. El, tuğanlar. Koçkar plus kozu. Süper aksiya de koymuş. Çal, baylansınızlar. Koçkar dalganca kozunu alıp getinizdir. Onda mesela, biz video için yıktayız. Amansızlıkta görüşkönçü. Bana ait oturgan can uçulurken de. Neme kılab, bunu bilgenimde şimdi, bilge gendimde. Özümüz yaktık, tüştük. Tuğanlardan, özüm tuğanlarına. Böyle de al al deyip durup, kozum özüm alıp kalmak bunda. Koy kaç. Evet, tamaşa tuğanda. Koç koç sizlerge buyursun.